Ежегодно вот Всемирный день борьбы имеет свою тему. С 19 по 21 год Всемирный день борьбы против рака подходит под лозунгом «Я есть и я буду». Вот это. То есть он каждые вот 3 года меняется тематика. За последние 10 лет, значит, отмечается рост, в общем имеется рост заболеваемости всеми локализациями. Но ведущую локализацию, конечно, на первом месте по абсолютному числу больных на оба пола, значит, на первом месте стоит у нас рак желудка. Затем, значит, идет рак молочной железы, рак шейки матки, и на четвертом месте это рак легкого. Ну, я объясню, почему вот именно такая у нас структура, потому что, например, рак молочной железы, рак шейки матки, они рассчитывается показатель заболеваемости только на женское население. Жалал Абад облусунун Ноокет районунан. Мына ушул жерде экинчи жолу дарыланып жатамын. Биринчи курсун бүтүп, экинчи курсуна кирдим. Жашым 72де. Кудайга шүгүр, жакшы. Мына шарттары баардыгы жакшы. Баары неме кылган медиктердин баардыгы кичипейилдик менен мамиле кылышып, жакшы бизге шарт түзүп, кыскасы, дарылануу жакшы. Мына азыр сүйлөй албай келдим эле кыйналып. Азыр мына эркинде кадимкидей эле сүйлөп калдым. Бул аппаратты бизге Индия мамлекети подарить эткен 2018-жылкы. Бул аппарат аты Бабатрон 2 деп аталат. Бул гамма аппараты, кобальт 60 менен иштейт. Мунун бизде азыркы учурда онкологиялык бейтаптардын 82 проценти биздин ушул аппараттан өтүп жатат десек болот.